Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууда, туугандар, ушул төрт бутак узун кашка тай бар, туугандар. Өңү жерде түстө. 1 жаш тай экен. Тайдын маалыматы боюнча сурайбыз. Акы, тайдын маалыматы боюнча айтчы. Тай кыргыз жылкы, таза карабайыр. Токтоп тур, машина өткүзүп берейин. Уланта бер. Таза карабайыр. Аха. Жакшы балдары да. Жакшы аттын балдарынанбы? Атасынын Өзбекстанда чуркап жүргөн атасы. Атасынын аты Мохито. Мохито деген аттын баласыбы? Мохито деген аты. Аттын видеолору барбы? Аттын видеолору бар. Атасынын, э? Аны жөнөтүп койдум. Чалгандарга жөнөтүп, так маалыматты дагы телефон аркылуу берип коесуңар да, акы. Тай азыр арык экен. Тай алган. Тай жүнү түшө элек. Кулун жүндөрү али түшө элек экен, үстүнө түлөп. Талаада эле жүрөт экен тай. Мохито деген аттын баласы экен. Өзбекстанга сатылып кетиптир тай, туугандар. Жаныбар төрт бутак, көкүрөк башы, туяктары, буттары баардыгы таза экен. Бастырып койчу өйдөгү арка жактарынан. Кайтара бер. Тай 1 жашка толуптур да, туугандар. Акы, атасы Өзбекстан кайсы жагында жүрөт азыр? Кайсы жагында чабылат? Ат Наманганда. Наманган областында, областпы ошондой, э? Ошол жакта чабылабы азыр улакта, э? Атасы улактын аты экен да анда, э? Гарантия улагы. Видеолору барбы ошо атасы да улакта жүргөн, э? Бар. Кыскасы, баардык маалыматы бар, э, бунун ата энесинин теги. Атасы ушул окшогон беш кашка. Атасы да ушундай беш кашка экен, туугандар. Теги жакшы экен да тайдын. Тай азыр көктө экен, талаада жүрүп арык дейт, туугандар. Анда эмесе, акы, баазы айт, баасы. Баазы 1000 доллар. 1000 доллар, э? Кем болобу? Асмас болот. Асмасы кем болот, э? Анда, акы, сенин номерлериң астына калтырабыз. WhatsApp номериңе чала турган ошо номерлериңе байланышка чыгып, тай боюнча дагы атасынын видеолорун алсаңар болот, туугандар. Ошол жактан тактап сүйлөшүп, ушу менен видеону анда, акы, жыйынтыктайлы. Соодаңа береке.